Келиңиз, мындай жылга эле жомокторду айта бересиз. Мына, конкретно азырчы урожайды толук албайсыз, уже 30% артка кеттик. Мына, жайдын ортосу келди, мен биринчи суга жүгөрү сугарып атам, экинчи күн. Үч эмеге салып алып сугарып атабыз. Үч бороздкага салып алыпчы. Канча күн сугарыш керек биз? Анан сууну 50 литрден жаздап төлөйбүз. Төлөп атабыз аны. Мындай, жүзүндө мындай могунун баарын силер төлөйсүңөр, могу жазабыз. Ким дополнительный урожай албасак, төлөйсүңөр. Төлөй албасаңар, кеткиле. Ачык элечи, чын. Мага тиешеси жок. Барыңарга тиешелүү. Мына, биз келип иштейбиз дегенден барыңарга тиешелүү. Иштей албасаңар, мына, эл кетсинби? Кетсин. Кетсин менен оңолгон турабы. Сенден башкасы да кетсин. Колунан келип, эли бага албагандар баары кетсин. Колуңардан келбесе, кеткиле да. Биз деле кордой беребиз. Сен тетекем сайлай берсең, Эрлан, сен жүрүп туруп бересиң. Умурканын алып куюм. Мындай кылгыла. Мындай калыс чечели, Эрлан мырза, мындай калыс чечели. Экөөбүз бир тууган, район чоңу сенсиң. Болгон райондун элин баары чогулткула, келсин, биз сүйлөшөлү. Анткени мына элди бир айылдан келип жайлап, анан тиги айылдан жайлап, анан тиги айыл чыккынча бузуку силерге суу бербейт деп элдин баасын айлантпагыла. Давай калыс чечели, ушул райондун эли чогулсун. Же болбосо Чүйдүн элин полный чогулткула да, суу маселесин карайлы. Тура, калыс чечели. Биз база болсок, тиги эл бар тиякта да, тура. Биз база болсок, бизди жамандайсыңар, тияк база болсо, аякты бизге жамандайсыңар да. Мен жамандасам, укпасын. Мен бирөөнө бир жаман сүйлөбөйм, бир жаман. Сен жаман сүйлөгөн кереги жок, сен бизге иштегенде суу берди, суу берди. Сен жакшы жаман сөзүң кереги жок. Бизге, элге суу керек, туурабы? Суроо чечиш керек да. Сенин сулуулугуң же жылуулугуң бизге кереги жок, бизге суу керек, жайында суу бер бизгечи. Кыскасы, мына, азыр мына баарын мына таратабыз, мына көргөзөбүз, видео балдар тартып атышат. Райондо качан элдин баарын чогултуп, суу маселеси боюнча качан жыйын кыласың? Мына, калыс чечип алалы. Мен аны барып, акимге барып далашып атам да, мен бүгүн мындай болот, областтын жетекчисине айтам. Аким көрөт го азыр эле. Требованиясы мындай болот. Айт, айтсаң, айт. Анан алар чечим кабыл алат да. Жок, требование мындай: эгер силер чогулта албасаңар, биз өзүбүз эле чогулуп алабыз, элчи чогулуп алып, өзүбүз эле барабыз. Азырчы могу маселени чечиш керек. Суу каяка кетип атат? Суу каяка кетип атат? Мына, элге жетпеген суу каяка кетип атат? Канча жылдан бери ызы чуу, дагы эле суу жок да. Эмне үчүн мындай маселе? Банктар келип талкалайт, блядь, процентин коюп, блядь. Мындай да, эгер силер жылга ушул маселени чече албасаңар, кеткиле да, туурабы, ачык элечи. Же кредитти төлөбөй эле коюш керек. Төлөй турганда эле урожай жок уже. Силерге мындай так туура эле айтып коелу: эгер чогулта албасаңар, анда эл өзүбүз эле чогулабыз, э, мына айтабыз, давай, келгилер эле чогулабыз. Мен айтсаң, эми өзүң Анда деле өзүбүз көрсөң, чечебиз. урожайдан арпа азыр гектар.